Достор, мага ушундай суроолор келиптир, канча күндө чыгат дегенчи. Мен азыр ваучерди алып койдум, мына немени, акчаны чыгардым уже. 20 000 шагка 5000 шаг бонус катары берилет, ошону жасадым. Анан мына азыр чыгардым, 163,9 евро болот экен. Азыр көрсөтөм түшкөнүн. Бул канча, 30-май болду. И история 30 күн гана көрсөтүп атат го. Мындай кылайын, 30-май чыгардымбы? Кана история? Бияктан көрсөтпөй атат го. Так, азыр берки жактан чыгара көрсөтөбүз анда, почтадан. Мына, так, азыр түшө элек, эми түшөт. 28и чыгарыпмын. Бул жакта эмнеге баардыгы түшпөйт же этеги этегине түшө береби? Бул башкача почта да, ошондуктан мен бир аз түшүнүксүз болуп атат. Түшкөн немелерди бияктан көрсөтпөй атат. Депозит деп, мына азыр түштү бир фтн. Мына кечээги, мисалы, 29-майда, бүгүн 30-майда бирди чыгардым. Кечээ 29-майда бирди чыгардым, мына числосу эми таптым. 28-майда чыгардым. Ошол ойдон 14-майда мен активный иштебеттим да, активный иштеп аттым. Активный иштегенден бери мына 3 күн катарынан чыгарып атамын, почти 4 евродон, почти 3,9 евродон. Азыр немеден карайбыз аны, кечээги менен бүгүнкүнү немеден карайбыз, Фастек кошелекке чыгарабыз, ошол жактан кирип көрсөтүп берейин прям баардыгын. Валетке киребиз. Бир аздан кийин киргиле деп атат го. Мына, мына бүгүнкү, мына кечээги, мына мурдагы немеге чыгаргам, Бинанска. Бул валетти азыр ачпай атат, көрдүңүздөр э. Валеттин ичинде мына today деп турат, бүгүнкү, бүгүн чыгарганым. Бул жакта неме болуп атат окшойт, ачпай атат, неме, техработа болуп атат окшойт.